Показывай английский текст. Английский сенде жок беле. Would you like to make me a co-host, Ananda? And then I can share. I can share it as well. I made you a co-host, I feel. But I can share as well. No, not yet. Not yet, Camila. If you can share, Camila, do you want to do that? Yep. Yes. Camila, go search in Chanda, Camila. Right, it's working, Camila. Следующий слайд. Да, следующий слайд. Demek bizdin ekinçi uşul dolgorduk ekinçi fazası bu 2022 yıldın yanvar ayından may ayına çeyin buldu. Bu dolgordu biz küçük grant buldu ekinçi fazasına. Bu küçük grantta degen bu jaştar özü jaştar üçün öz köygölörün aytuğa jana çeçim kabul alu üçün taraptar menen коомчулуктун арасындагы өзгөрүү, диалогдорду көмөк көрсөтүү мүмкүнчүлүктөрү киргизилген. Андан сырткары ушул экинчи грант деген биз өзүбүз айтып кеткендей 4 областтан 16 мектеп катышкан. Ошол эле 16 мектептен 16 проекти орун алган. Эми ушул кичи гранттын биз максаттары тууралуу айта кетсек. Биринчи этапта биз тажрыйбасын, биринчи этаптын өтүлгөн долбоордун тажрыйбасын жок артка жылдырып коспу. Биринчи этаптын тажрыйбасын колдонуу менен көйгөйдү изилдөө, көйгөйдү изилдедик. Анын мисал алсак, себептери, кесепеттери, мүмкүн болгон чечимдерди талдоо, диалог куруу үчүн ар кандай искусствону колдонуу, изилденип жаткан көйгөйлөр боюнча чечим кабыл алуу үчүн диалогдорду куруу. Экинчиден бул уюмдарда мекемелер, коомчулук лидерлеринин коюлган маселелер боюнча чечим кабыл алуучулар, искусствонун өкүлдөрү менен байланыштарды чоңдоо. Кызыктар тараптары аркылуу турган аналитикалык катты жыйынтыктоо үчүн кошумча маалыматтарды чогултуу болду. Кийинки слайдка. Демек биз өйдө да айтып кеткендей, ушул биздин 4 областтан 16 мектеп катышкан, 16 мектептен 16 проект болгон. Ошол 16 мектеп өзүнчө кандай көйгөйлөрдү көтөрүлгөнү боюнча айта кетсек, бул көйгөйлөр негизинен сурамчылоонун натыйжасында кабыл алынган көйгөйлөр болот. Айта кетсек, анда алардан биздин көйгөйлөр бул адамдардын бири бири менен болгон мамилени түзө албастыгы көйгөйү, мектеп ирекетчилик көйгөйү, улгайган студенттер тарабынан өспүрүмдөргө карата зордук зомбулук, ата энеси туугандарына таштап кеткен мигранттардын балдарынын көйгөйлөрү, балдардын социалдык тармактарда көз карандылыгы, өсүп келе жаткан муундун маданиятынын жоктугу, балдардын тазалыкка жана коопсуздукка болгон муктаждыктары видеолордо, сүрөттөрдө, кунистерде көрсөтүлгөн, экологиялык маселелер, сүрөттөр, чиймелер жана инфографикалык аркылуулар көрсөтүлгөн. Кийинки слайд. Андан сырткары ушул диалог куруу үчүн биз искусствонун ар кандай тармактарын колдондук. Искусствонун негизи эле көптөгөн тармактарын колдонсок болот, бирок биз эң көп колдонулган тармактары булар форум театры, видеоклиптер, фото, голос, комикстер болду. Ал эми биз ошол форум театры аркылуу эмнени көрсөтө алдык? Форум театры аркылуу биз көрүүчүлөр менен актерлордун ортосундагы активдүү диалогду түзүү, көрүүчүнүн спектаклге тартуу, аракет кылууга жана мотивация берүүгө форум театры бизге көмөктөш болду. Экинчиден биз видеоклиптер аркылуу дагы ушул искусствонун тармагын колдондук. Видеоклиптер аркылуу биз социалдык тармактарды, WhatsApp жана башкаларды, соц тармактарды колдонуу аркылуу маалыматты чоң аудиторияга таратуу болду. Фото голос аркылуу ар кандай форматтарды колдонуу, өзүбүздүн жана башка авторлордун сүрөттөрү, чиймелери, инфографикалар аркылуу. Комикс аркылуу дагы биз тараттык жаштарга таасир берүүгө багытталган аракетке мотивацияны күчөтүү үчүн ушул комикстер аркылуу дагы биз көйгөйлөрдү адамдарга көрсөтө алдык. Кийинки слайд. Ошондой эле биз тандап алынган көйгөйлөрдү чечүү үчүн атайын чечүүчү адистерди, кызыктар тармактарды жана дагы
экспертлерди чакырылган. Бул экспертлерди биз кандай жол менен тандап алдык? Ошол биз тандап алган көйгөйлөрдүн бардыгынын өзүнүн чечүү жолдору бар. Ошол чечүүчү жолдорунун өзүнүн чече турган адистери бар дегендей, ошол адистерди биз кылдаттык менен тандап алдык. Аларды биз кайсыларды тандап алдык десек, тандап алдык биз жергиликтүү администрацияларды чакырдык, жергиликтүү депутаттарды, окуу жайларды, коомдук структураларды, жергиликтүү коомдук уюмдарды, укук коргоо органдарын, коомчулук лидерлерди, ата-энелерди жана жаштарды. Андан сырткары бизге эң керектүү болгон адистер бул эксперттер болду. Алар биздин психологтор жана юристтер. Эмне үчүн биз буларды чакырдык десек, анткени көйгөйдү алдын ала билүү, көйгөйдүн себептерин, натыйжаларын түшүндүрүп берүү үчүн бизге юрист жана психологтор керек болду. Бул биздин эксперттер деген ошол жаштарга кандайча бул көйгөйлөрдү алдын алуу боюнча, эгер алдын албаса кандайча жыйынтыктар чыгат, натыйжалар боло тургандыгы боюнча кеңири маалыматтарды айтып кетти. Кийинки слайд. Ошондой эле биз тандап алган көйгөйлөрдү деген ушун жок, артка жылдык болсун. Назад. Ошондой эле ушул биз тандап алган көйгөйлөрдү деген ушул экранда турган постерлар сыяктуу кылып биз жарыяладык. Бул постерларды биз мектептерге жарыяладык. Андан сырткары деген ушул көйгөй болуп жаткан тармактарга, жерлерге ушул постерларды жайылттык. Ошондой эле ушул чечүү бактына келген күндө деген бизге эксперименттер, кызыктар адамдар бардыгы келген учурда ушул постерларды биз ошол адистерге деле тарткаттык. Аки айтып бересиңерби? Бул слайдты болсо биздин Оштогу жаштар айтып берет, тиги рисунок боюнча кантип проблеманы көтөрүп атышты. Саламатсыңарбы, мен Ош шаарынан Ракия болом. Биздин кичи грантыбыз балдарга болгон зордук зомбулукка сабырсыз мамиле жасоого багытталып, ушул көйгөйгө ата-энелердин чечим чыгаруучу өкүлдөрдүн көңүлүн буруу болгон. Биздин демилгенин алкагында балдарга зордук зомбулуксуз жашоо ураны менен тең туштарыбыздын арасында сүрөт конкурсун өткөрдүк. Ошол сүрөттөр боюнча кыскача маалымат берсем. Биринчи сүрөт эки бөлүккө бөлүнгөн болуп, биринчи бөлүктө автор ата-энеси менен болгон сүрөттү тарткан, экинчи бөлүгүндө жалгыз кызды тарткан. Бул сүрөт автор аркылуу төмөнкү ойду айткысы келген. Бала ата-энеси менен болсо, ата-энеси ага көңүл бурса, колдоо көрсөтсө, бала өзүн бактылуу сезет. Ал эми ата-энеси жанында болбосо, жылуу мамиле жок болуп, өзүн жалгыз сезет. Ал эми экинчи сүрөттө кыз тартылган. Автор баланын эмоционалдык абалын аба ырайы менен салыштырган. Эгерде балага физикалык зордук зомбулук болуп, кол көтөрсө, урса, кыйкырса, басынса, анын ички дүйнөсүндө коркунуч жана кайгы орнойт. Баланын өнүгүшү ага сүйүү тартууласа, көңүл болсо, колдоо көрсөтсө гана анын ички дүйнөсүндө жакшы аба ырайы болот. Мындайча айтканда балада ишеним болот. Рахмат. Анда кийинки слайдды көрсөтсөк. Бул видеофильм. Мен азыр ушул жерде видео көрсөтүшүм керек эле да. Ошондо Камила эме кылып турса, мен видео көрсөтүп турсам жакшы болот. Өчүрүп турса слайдтычы. Нургүл, Камила слайдды өчүрүп турсун да. Элнура, сен маалымат берсең видео жөнүндө. Саламатсыздарбы? Мен Абдулаева Элнура. Биз мигранттардын балдарына болгон зордук зомбулук боюнча видеоролик тартканбыз. Бул көйгөй биздин жамаатта жана жаштардын арасында эң актуалдуу болуп эсептелет. Жумушсуздуктун айынан же болбосо башка себептердин айынан ата-энелери балдарын ушул туугандардын тарабына таштап, ал эми балдары ар кандай зордук зомбулукка учурап атышат.
Мисалы, физикалык зордук зомбулук, эмоционалдык зордук зомбулук, кол көтөрүү, басынтуу, урушуу, балдар ушул ата-эне мээримине зар болуп, өксүгөн сагынуу сезими менен жашап калышат. Биз видеороликте ушундай учурларды чагылдырып бергенбиз. Балдар жебесинин жана таекесинин колунда калып, зордук зомбулук болушат. Анда эмесе ушул биздин видеороликтин кээки моменттерин көрсөтүп берсек. Снова пусть презентацию поставят. I will give one second. Следующий слайд. На основе всех наших диалогов со взрослыми, с лицами, принимающими решения, каждый клуб молодых исследователей готовил аналитические записки. И по этим аналитическим запискам сейчас расскажет Назмия из Джалабада. Барыңыздарга салам. Биз
жалпысынан айтып кеткен эле биринчи этаптын тажрыйбасын колдонуп, көйгөйдү изилдеп, себептерин жана кесепеттерин таптык. Биздин тандап алган көйгөйүбүз бул мигранттардын балдарына карата зордук зомбулук болду. Эң биринчи эле бул көйгөйдүн өсүп чыгышынын негизги себептерин айтып кетсем, жумушсуздуктун же башка себептерден улам эмгек миграциясынын жогорку деңгээли, ата-энелер иш кылганы башка мамлекетке кетишет. Алар иштегени кетип жаткандыктан балдарын өздөрү менен алып кете албастан туугандарына калтырып ишке кеткендиктен бул жерде туугандарына калтыруу ата-эне менен баланын ортосундагы байланышты үзүп коюшу мүмкүн. Кээде апасы иште болуп калат же баласы окууда болуп калып, үчүнчү себеп бул ошол ата-эне менен баланын ортосундагы мамиле же байланыштын аздыгы болуп калат. Ал эми үчүнчүсү бул төртүнчүсү бул тарбиялоо ыкмасы катары балдарга карата зордук зомбулукту актаган социалдык нормалар. Көбүнчө айыл жергесинде шаарда болбосо дагы айыл жергесинде көбүнчө бирөөнү бирөө уруп жатса, мисалы тагасы өзүнүн баласын же башка бирөөсүн уруп жатса, ошол жердегилер жергиликтүү эл калк ага анча маани беришпейт. Себеби ошол уруп жаткан, зордук көрсөтүп жаткан адам дагы ал нерсени тарбиялоо ыкмасы катары элге көрсөтүп коет да. Бул социалдык норма катары көрүнүп калган. Коомчулук системасы, камкорчулук системасы иштебейт. Мисалы чоңдор балдарды балалык кыял кылып бир жаман нерсе кылып койсо дагы аны айоону билишпейт, мындай каттык кол болуп калышат да көбүнчөчү. Ал эми кийинки себеп бул балдарга зордук зомбулук көрсөткөндөрдүн жазасыз калуу сезими. Алар кутулуп кетем деп ойлошот, себеби мен бул нерсени кылганымды эч ким билбейт дейт, эч ким айтпайт деп ошол зордук зомбулук көрсөтүп жатса дагы аны эч ким билбейт деп өзүн артка алып калат да. Андан кийинки бул балдардын укуктары боюнча коомчулуктун маалыматынын жетишсиздиги. Артка кайтарып койсуздар. Артка. Балдардын укуктары боюнча коомчулуктун маалыматынын жетишсиздиги. Бул эмнеге балдардын эмнеге укуктуу экенин, эмнеге милдеттүү экендигин көпчүлүк адамдар, айылдагылар дагы, чоң шаардагылар дагы анча билишпейт да. Мисалы билим алганга адам бала укуктуу, бирок ушул мигранттардын балдарына көбүнчө окуу укугун чектеп коюшат да туугандары тарабынан. Бул дагы укукту билбегендигинен улам болуп келет. Балдарга карата зордук зомбулуктук фактылар жөнүндө унчукпоо. Бул кайдыгерлик, муну кайдыгерлик деп айтсак дагы болот. Кошуналар унчукпайт же болбосо балдар чоңдорго өз көйгөйлөрүн айта алышпайт. Алар коркушат. Мен муну айтып койсом жеңем же тай жеңем же ошол агам мени уруп коет, мени сабап коет деп коркушат дагы. Алар милицияга же мугалимге же кошуналарына өз көйгөйлөрүн айтуудан коркушат. Бул биздин мигранттардын балдарына карата зордук зомбулуктун күчөйүшүнүн негизги себептеринен болуп эсептелет. Андан кийинкиси. Кийинки. Бул ал эми кийинкиси бул натыйжалары. Ушул көйгөйдүн натыйжалары кандай болот? Натыйжалары балдардын өзү төмөн баалоо, өзүнө ишенбейт. Балдар өзүнө ишенбейт, өзүн төмөн баалайт, өз колунан келген нерсени дагы колунан келбөөчүдөй эсептейт. Андан кийин балдардын психологиясы жана физикалык өнүгүүсү бузулат. Эмне үчүн? Себеби алар зордук көргөн, мындай катуу сөздөрдү көп уккан, өзүн жаман сезип урушуп койсо дагы, азыркы балдар өтө таасирчен болуп калган, кичине урушуп койсо дагы өзүн жаман сезип мындай өзүнө болгон ишеними кетип калат да. Андан кийин балдардын келечектеги жашоосуна таасири чоң болот. Себеби алар кичинекей балалык чагынан ата энесинин мээримин айрылган, андан кийин болсо туугандары тарабынан зордук зомбулукка учурап өзүнө болгон баалоосу дагы төмөндөп өзүнө ишеничи азайган. Андан кийин бул коомго ыңгайлаша албайт, өзүн четке алат, бирөөлөр менен таанышкысы келбейт,
Ал эми балдар балдар актив агрессивдүү болуп калышат. Бала тандайт жандай. Өзүнө дос тандагысы да келбейт, танышкысы да келбейт. Өзүн четке алып гана тынчып жүрүп калышат да. Андан кийин бул суицидке алып келиши мүмкүн же ден соолугуна кандайдыр бир чоң жабыр алып келиши мүмкүн да. Эгер жан дүйнөсүндө, өзүн руханий дүйнөсүндө кандайдыр бир тынчсыздануу болсо, адам өзүн бир жерде алып отура албайт. Ойлоно берет, көп ойлонсо дагы адамга жаман ой келип кетип, бала бул кайсынысы жакшы, кайсынысы ак, кайсыл кара экенин анча биле элек, 18 жашка чыга элек жаш балада ага туура жолду көрсөтүп туруу үчүн туугандары ага шык берип, дем берип турбаса, ал өзүн өзү жемелеп суицидке барышы мүмкүн. Андан кийин коомдо зордук зомбулукту улантуу дейт. Бул коом ошол кийин өзү дагы башкаларга дагы зордук зомбулук көрсөтүп, өч алуу максатында эме кылып калышы мүмкүн. Өч алуу максатында ошол башкаларга дагы зордук зомбулук көрсөтүп калышы мүмкүн да. Эми биз бул эмелерди көрсөтпөө үчүн жергиликтүү бийликке сунуштар жазганбыз. Эң биринчи ата-энелердин жоопкерчилигин күчөтүү жана камкорчулукту. Биз андан кийин сунуштар жазганбыз. Эң биринчи жергиликтүү бийликке ата-энелердин жоопкерчилигин күчөтүү жана камкорчулукту тариздештирүү механизмдерин түзүү боюнча тиешелүү жактардын, мисалы билим берүү мекемелерин, коомдук алдын алуу борборлорунун, социалдык коргоо, мечиттердин, укук коргоо органдарынын бириктирип иш алып баруу болчу. Ал эми экинчи сунушубуз жергиликтүү бийликке мигранттардын балдарынын идентификациясына мониторинг жүргүзүү, аларга жана алардын үй бүлөлөрүнө социалдык укуктук жардам көрсөтүү. Биз андан кийин билим берүү мекемелерине дагы сунуштар жазганбыз. Биринчиси балдарга зомбулуктун алдын алуу жана болтурбоо боюнча ата-энелер менен иштешүүнү күчөтүү. Ошондой эле мектептеги балдар, мигрант балдардын ата-энеси менен WhatsApp-тык же Telegram-дык байланыштарды түзүү боюнча болгон. Андан кийинки сунушубуз бул коркунучтагы үй бүлөлөр менен профилактикалык сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү. Ал эми өзүбүзгө, башкача айтканда, мектептин MAP клубуна бул маселе боюнча профессионалдуу маалымат бере турган юристтерди, психологдорду, социалдык кызматкерлерди жана башкаларды чакыруу менен көркөм ыкмалар менен аларга көйгөйүбүздү жеткирип, аянтчаларды өткөрүү болчу. Андан кийинки сунушубуз мектеп окуучуларынын арасында көркөм ыкмаларды колдонуу менен диалогдук жолугушууларды өткөрүү. Жүрүм турум маданиятын, сабырдуулук, эмпатия жана башкаларды көрсөтүү болчу. Үчүнчү сунушубуз мектептин MAP клубуна бул мектеп окуучуларынын арасында натыйжалуу баарлашуу жана балдардын укуктары боюнча тренингдерди өткөрүү. Балдардын укуктарын билген адам өзүнүн укугун дагы билет дагы башкалардын дагы укугун коргогонго аракет кылат деп ойлойбуз. Назмия, рахмат. Анда эмесе Мадинага кайрадан сөз берем. Эми бул долбоор бизге кандайча таасирин тийгизди деген суроо баарыбызга жаралышы мүмкүн. Демек бул суроого биз жооп бере алабыз. Бул долбоор биздин өзүбүздүн жашообузга таасирин тийгизди десек болот. Бул эмне үчүн айтсак, анткени бул ушул долбоордун алкагында биздин өзүбүздүн окуучуларыбыз, MAP клубунун мүчөлөрү өзүнчө өзүнүн ой пикирлерин айтып кетишти. Анда ушул MAP клубунун мүчөсүнүн ой пикирин айта кетсем, бул мен дайыма үнүм жок деп ойлочумун. Өз оюмду айтканды, чечим кабыл алуучуларга үнүбүздү жеткиргенди үйрөндүм. Эгерде өзүбүздүн оюбуз болсо, аны кантип айта билсек, чоңдор бизди сөзсүз колдой тургандыгын түшүндүм деген ой пикирин айтып кеткен. Демек бул жерде биз байкасак болот, демек долбоор бул жөндөн болгон жок. Бул долбоор бизге өзүбүзгө кандайдыр бир жеке таасирлерди тийгизди. Тек гана окуучуларга гана таасирин тийгизбестен бул долбоор биздин кызыктар тараптарына дагы өзүнүн таасирин тийгизген десек болот. Ошондой эле өзүнүн ой пикирин айтып кеткен бул коргоо органдарынын өкүлү болгон, окуй кетсем анда бул
Мен мектеп окуучуларынын кичинекей кызматташууга жөндөнсүз деп эсептечүмүн, бирок алар менен байланышып турушум керек экен. Алар менин ишимди натыйжалуураак кылууга жардам берет экен деген ой пикирин айтып кеткен. Эми ушул долбоордун алкагында кийинки сай. Эми ушул долбоордун алкагында биз сизден кандай натыйжа чыкты деген натыйжаларыбызды айта кетсек, биринчилерден болуп эле бул Өзгөн шаарында 10 шаардык мечитинде балдарга карата зордук-зомбулуктун көйгөйү боюнча профилактикалык сүйлөшүүлөрдү өткөрүү зарылчылыгы боюнча мектеп клубунун демилгесин Өзгөн шаарынын мэриясын колдоого алып, бул жолугушууга 10 миңге жакын адам катышкан. Эми экинчисинен бул Жалал Абад шаарындагы МЭП клубунун мүчөлөрү тарабынан тартылган мектеп ажатканасынын антисанитардык абалы тууралуу видео тасмасы мектепти дүйнөлүк банктын программасы боюнча оңдоп түзөөдөн өтүүчү мектептердин тизмесине киргизүүгө жардам берди. Үчүнчүдөн бул мектеп клубу Барпа айылында биринчи жолу жергиликтүү депутаттардын жыйынына катышып, айылдагы таштарды койгою тууралуу видео тасмасын көрсөттү. Бул чоңдор жаштардын ишмердүүлүгүнө олуттуу мамиле жасаганына кабар берип турат. Эми төртүнчү натыйжабызды айта кетсек, бул мектеп клубу Араванда бир нече мектептерди талкуу уюштуруп, улуу жигиттер кичүүлөргө өз талааларын иштөөгө мажбурлаган көйгөйлөрү тууралуу видеороликтерди көрсөттү. Чоңдор мындай көйгөйлөрдүн пайда болорун али биле элек болчу. Демек биз өзүбүздүн жумуш аракеттерибиздин натыйжасында биз чоңдорго үлгү болуп, чоңдорго биздин арабызда кандай көйгөйлөр болуп жаткандыгын ачык тартынбастан айтсак, эгер туура түшүндүрүп айтсак, анда биз өзүбүздүн ойлогон ой максаттарыбызга туура жете алабыз деген ойдо айта алабыз. Демек биз качан гана өзүбүздүн үнүбүздү жеткирсек, ошондо бизди чоңдор колдойт деген ишеничтемин. Анда биздин презентациябыз ушуну менен. Анда баарыңыздарга чоң рахмат. Биз ушуну менен презентациябызды бүттүк. Бизге суроолор болсо, анда биз күтөбүз. Thank you very much, youth researchers from Kyrgyzstan. We're going to pass the floor over to Aisha.